Так, тааныштар тизмеси кыргыз тилде. Бул буга чейин орус тилде өткөрүп аттым. Бул тааныштар тизмеси жөнүндө сабак кандай болуп белгиленет? Мисалы, мен билемин, менде мындай разделдер кылып койгонмун. Мисалы, айтам да, мен номер телефондорун жазыш керек, аттарын жазыш керек. Мен буларды азыр көрсөтө албаймын. И социальный, булар мага ким болот, социальный положениясын жазганда эмнеси менен булар мага кандай кылып тиешеси бар. Бул соседи деп койдум, коңшуларымы, ошолордун аттары. Анан качан сабак өткөрдүм, кантип. Мына галочка, бул уже, так, бир кол менен жазып, бир кол менен иштеш керек болуп атат. Так, галочкасы, бул уже катталган адам. Ошондон кийин алардын артынан тааныштарын сурап, даже кийин контакттарын сурап, бул адамдарды уже кызыктыра баштадым. Артынан уже адамдарды каттоо башталды.